Кыргыз Республикасында бир канча бир топ өзгөрүүлөр болуп атат. Жылдын башынан бери алсак 39 сом 40 сом 1 январда баа турган болсо, бүгүнкү күндө орточо баа 49 сом 50 сомду түзүп турат. Буга себеп болуп бир канча жагдайлар бар. Алсак жылдын башында биз Кыргызстанга Россия өлкөсүнөн, ошондой эле Казакстандан алып келип турганбыз. Бул пошлинасыз бензиндер келип турган. Бүгүнкү күндө Казакстан менен бул келишимибиз 1 январдан баштап токтогон. Казакстандан бүгүнкү күндө биздин мамлекетибизге бензин кирбейт. Ал эми Россия менен бүгүнкү күндө келишимибиз, жыл ар бир жылы түзүлгөн келишимибиз бар. Ошонун негизинде бизге азыр Россия Федерациясынан Орусиядан келип жатат. Кошумчалап айтып кете турган болсок, бүгүнкү күндө бензинге болгон мамлекеттик көзөмөл, бааны көзөмөлү каралган эмес. Биз монополияга каршы орган тарабы бааны бир гана учурда тескейбиз. Бул бир айлык мөөнөттө күйүүчү майлоочу майларга болгон баа 20% ашкан учурда өкмөт тарабынан жөнгө салуу киргизилет. Ошол учурда 90 күнгө биз көзөмөлгө алабыз. Баалардын өсүшү боюнча кыскача токтолуп кетсек, өзүңүздөр билесиздер, былтыркы жылы пандемия учурунда бүткүл дүйнөлүк эпидемия болгондо баалар, экономикалар бүт мамлекеттерде түшкөн. Ошого байланыштуу күйүүчү майлоочу майларга болгон суроо талап дагы түшкөн. Ошонун негизинде баалар басаңдап 2011 жылкы бааларга чейин баалар түшүп кеткен да. Андан кийин өзүңүздөр билесиздер, анын негизинде биз Россиядан алып келген баалар бүт бардыгы заводдордагы өздөрүнүн объемдорун азайтышкан, 30% чейин 40-50% чейин өздөрүнүн объемдорун азайтышкан. Ал эми 2021 жылдан баштап өзүңүздөргө белгилүү болгондой жана экономика өсө баштагандан кийин суроо талап күчөдү бүгүнкү күндө. Ошого байланыштуу суроо талап суроо көп, ал эми болсо күйүүчү майлоочу майлардын каражаты аз болгондуктан баалар көтөрүлө баштаган. Бул бир гана Россия өлкөсүндө эмес, бул дүйнө жүзүндөгү тенденция. Баррель нефтин бир баррели дагы бүгүнкү күндө $74 айланасына чейин көтөрүлдү. Өзүңүздөр билсеңиздер, былтыркы жылы булар баалар аябай түшүп кеткен. Ошондой эле кошумчалап кетчү жагдай, бүгүнкү күндө биздин бир жылдык керектөөбүз 1 200 000 тоннанын түзөт. Анын бүгүнкү күндө биз 1 000 000 жакын объемду биз Россия Федерациясынан алып келебиз. Ал эми 200 000 тоннага жакынды биздин өзүбүздүн ички өндүрүүчүлөр, кайра иштетүүчүлөр иштетип чыгат. Дагы кошумчалап кетсек, биз Россия Федерациясынан 4 заводдон алабыз бүгүнкү күндө. Алар туруктуу иштеп жатат. Бирок ошого карабастан бизге болгон Кыргыз Республикасына болгон алардан отпуск деп коет, бизге туруктуу болуп жатат. Бүгүнкү күндө дефицит же болбосо тартыштык деген жок. Дагы Россия Федерациясы менен бүгүнкү күндө өзүнүн өлкөсүндө дагы 3-чү мамлекеттерге, ЕС мамлекеттерине кирбеген мамлекеттерге Россия Федерациясы бүгүнкү күндө сатуу күйүүчү майлоочу майларды сатуу боюнча токтом долбоорун карап жатат, ошол жактарга чыгарбоо боюнча. Бунун баары жана өзүбүздүн ЕС алкагындагы мамлекеттердин ичиндеги тартыштыкты жаратпоо максатында жүрүп жатат бул иштер дагы. Дагы кошумчалап кетсек, бүгүнкү күндө монополияга каршы орган тарабынан ассоциациялар менен чогуу иштерди алып барабыз. Булар менен бир канча жолугушууларды өткөрдүк. Бүгүнкү күндө бааларды негизсиз көтөрбөө боюнча, спекулятивдик түрдө көтөрбөө боюнча бир канча жумуштарды алып барып атабыз. Буюрса, мына өзүңүздөр билесиздер, кече апрель айында жанагы июнь айында баа 60 сом 70 сомго чыгат деген сөздөр жүргөн. Алар бүгүнкү күндө ассоциациянын жардамы менен биздин аткарган жумуштардын негизинде
ошондой эле Россия Федерациясы менен чогуу алып барган иштердин натыйжасында бүгүнкү күндө туруктуу баа болуп 60-50 сомдун айланасында бүгүнкү күндө бензиндер сатылып жатат. Андан сыркары бизде жана баа көтөрүлөт десе спекулятивдик түрдө жана ассоциация кирбеген дагы ири ишканалар, ишкерлер бар. Алар дагы ошондой убакыттан пайдаланып спекулятивдик түрдө бааны көтөрүп салуу боюнча жана бөгөт коюу боюнча биз бүгүнкү күндө баардык нефти трейдерлерге эскертүүлөрдү жөнөткөнбүз. Бааларды көтөрүлүшү боюнча массалык маалымат каражаттарынын жайылып болуу түрүн жөнүндө биз баарына эскертүүлөрдү жөнөткөнбүз. Бааларынын баардык келип түшкөн бааларынын эсептерин биз жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө канчадан келет, канчадан сатылат, алардын бүт баардык цифралары бизде бар. Ошондой эле кошумчалап кетүү жагдай 1 марттан баштап бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому менен сыртка сатуу боюнча бул нефть жана күйүүчү май, өчү майларды сыртка сатуу боюнча бөгөт коюлган. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасына күйүүчү май, өчү майлар кирет, бирок сыртка Өзбекстанга, Тажикстанга сатылбайт.